Бар айта турган силерге: бир ата журт, бир асаба, бир ажоо бар бир элде. Анан муну билип ал, кулагыңа сырга кылып илип ал: ар адамдын ар башкача дини бар, ар башкача тили бар, бирок билгин, бир улуттун бирден гана тили бар. Билгин муну, билип ал. Эй, эрендер, эскертерим силерге: чындап кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тилин сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге перзентине күйгөндөй. Жалгыз ырын ырдай берет кекилик. Кекиликтер койсун мени кечирип. Эне тилин билбей туруп, эне тилге күйбөй туруп, эли журтун сүйөмүн дешче элек. Ысыгыңа алар күйүп, суугуңа тоңо албайт. Эне тилин түшүнбөгөн, кур кыйкырып күпүлдөгөн эч убакта ата журттун аны кулу боло албайт. Бул чындыкты тилин танган тилазарлар, динин танган диназарлар угушсун. Мейли, алардын куйкалары курмушундай курусун. Ар улуттун улуттугун аныктар тил деген, бул метрикасы улуттун. Анан муну билип ал: адам түгүл, айбандын да тили бар. Жана да бир кызык кеп, айтканыма далил болор бышык кеп. Аф, аф десе күчүк деп, мыё десе түшүнөбүз мышык деп. Койдо ма бар, уйда мөө бар атүгүл. Тилибизди биз билбесек, кандай болот каты күн? Суур деле таштай элек аң кушун, а сен, кыргыз байкушум, өз тилиңди жерисең, айтчы анда, ким болосуң дегисен? Маңгурттарды көрүп туруп, маңгурттукка кыя албайм. Кыргыз десе сыймыктанам, кыргыз десе уялбайм. Кыргыз тилин билбегенде, кыргыз десе ынанбайм. Көңүлүмдө жай таптырбас душман бар. Бул шумдукту укпаган бар, уккан бар. Өз тилине өзү каршы чыккан бар, өзөк өрттөп өздөн чыккан душман бар. Кыргыз туруп кыргыз боло албаган кийиз жүрөк киргиздерге таң калам. Эне тили гүлдөп жаткан, эне тилде сүйлөп жаткан коңшулардан арданам. Тилибизди кесир кылсак, тирүү туруп жетим кылсак, чоң өкүнүч бар мында, жууса кетпес күнөө болор соңку келчү урпактардын алдында. Эл ичинде эселек бар, эсер бар, ыймансыз бар жана ырыс кесер бар. Жакшы билбей эне тилин жарды деп жанын жеген безер бар, ушундай бир кесел бар. Эй, кыргызым, ким деп айтам кыргыз тилин жарды деген балаңды? Жарды эмес, кыргыз тили так өзүнүн жан дүйнөсү караңгы. Деги эле ошол кыргызмын деп кыргыз үчүн кызмат кылчу адамбы? Жок, калайык өздөн чыккан сасыткыларды, саткындар дейм аларды. Толубайың сындаган тил, Арыстанбек ырдаган тил, Манас бабаң сүйлөгөн тил, 22 кылым бою кыргызды алга сүйрөгөн тил жарды тилби, калайык? Жейренчебиз сайраган тил, жеңи жок ыр кайраган тил, кара чачың канбаган тил, Жанибектей аксымдарды жарга такап жайлаган тил, Тагай бийден тараган тил, кара мүртөс канбектерди кадамактай кадаган тил жарды тилби, калайык? Өнбөс доону өндүргөн тил, өжөрдү эпке көндүргөн тил, жаш жүрөктү ийиткен тил, таш жүрөктү жибиткен тил жарды тилби, калайык? Кылымдардан ооз алган тил, кыргындарда соо калган тил, Байрон, Бальзак, Шекспирди бал татытып оодарган тил жарды тилби, калайык? Пушкин, Тютчев, Есенинди, Карамзинди, Толстойду кыргыз тилде сүйлөткөн тил, кызгалдактай гүлдөткөн тил жарды тилби, калайык? Кеп атасын барктаган тил, кесер башты сактаган тил, эрди кундан куткарган тил, эгешкенди жумшарткан тил, кан төгүүнү токтоткон тил, касташкандар достошкон тил жарды тилби, калайык? Санап санап кетем эргип, сана ойлорго жетем эргип. Ушул тилди жарды тилдеш, ары жагы келе солук, бери жагы текеберлик. Тирүүчүлүк сезилбесе, турмуш өлдү деп билем. Түндө жаркып көрүнбөсө, жылдыз өлдү деп билем. Кыргыз тили сүйлөнбөсө, кыргыз өлдү деп билем. Улутуңдун уулу болуп улайм десең учугун, өзгөлөрдөн калып калбай өссүн десең тукумуң, эне тилге толук бойдон берүү керек укугун. Баспырланып башка тилге жыйындарда сүйлөнбөсө, аймагыңда жашаган эл аздап аздап үйрөнбөсө, көчө тилдин деңгээлинен көтөрүлбөйт тилибиз. Тил өспөсө, кантип өсөт дилибиз? Эне өкке, анан муну билиңиз: токтом токуп салуу менен, буйрук кабыл алуу менен өспөйт тилиң. Калың журт, кан жанымдан кайнап чыккан зарымды ук. Атың кыргыз, затың башка, өзүң кыргыз, сөзүң башка, диниң кыргыз, тилиң башка болуп калсын дебесең, жыйындарда, чогулушта, жолугушта өз тилиңде сүйлөбөйсүң неге сен? Кылымдарды сүргөн кыргыз тили кызгалдактай гүлдөсүн, жайып тамыр бутактарын жаш арчадай бүрдөсүн, ишканада кээнен элеп, иш кагазда сайрасын, көчөлөрдө эркин басып, көрнөктөрдө жайнасын, бакчаларда байыр алып, окуу жайда окусун, телеграф, телефондор сүйлөп турсун кыргызча, ата журтун эне тили аралашсын турмушка, желбиреген желегиндей жетсин колу жылдызга. Бул чындыкты өз да, жат да угушсун. Эне тилим, энем, элим, уюткум. Тунук болсом, тилим менен тунукмун, улук болсом, тилим менен улукмун, улут болсом, тилим менен улутмун. Анткени тил ар улуттун улуттугун аныктар. Паспорту да, мандаты да, метрикасы улуттун.